Саламатсыздарбы, биздин көрүүчүлөр, шаардын тургундары! Мына, бүгүн 21-март, Нооруз майрамы. Ош шаарында мына ушундай аба ырайы жаан жаап, күн бүркөлгөнүнө карабай, шаардыктардын маанайы жогору. Ал эми биз азыр ушул Ош шаарынын борбордук аянтынан жогорурактагы, тагыраагы өчпөс оттун алдындагы бош аянтчада турабыз. Бул жерде бүгүн түшкү саат 12-1лерде мына ушул аш фестиваль өтөт. Ага карата бүгүн ушул шаардагы кафе, ресторан жана чайканалардын ашпоздору азыркы учурда аш демдеп, фестивалга даярдык көрүп жаткан чагы. Эмесе алардын даярдыктары кандай, биз алдыда сиздер менен чогуу көрөбүз. Салам алейкум! Бул кандай аш, канча килограмм? Ташкентский аш экен. Ташкентский. 10 килограмм. 10 килограмм. Эмнелерди кошосуз ичине, ингредиенттер кандай? Ингредиенттер эки түрдүү сабыз кошулат да экен: кызыл сабыз и сарык сабыз. Кызыл, сары. Ооба, анан лазер рис кошулат и уй эти кошулат да экен. Уй эти. Ооба, анан Күрүч каяктыкы? Күрүч ташкенттики экен. Ташкенттин. Ташкентский рис, ооба. Анан ташкентскийде баягы майыз да бирдеке? Ооба, майыз, нокуттан кошулат да. Алар да кошулат. Ооба, чеснок кошулат. Муну качан Ингредиенттер. баштадың? Буну саат 7:30дарда баштадык, 7лерде, ооба. Качан пышат? Бир 40 мүнөттө пышат экен. 40 мүнөттөн 40 кийин мүнөттө пышат. пышып калат, ооба. А мурдатан бери, канча жылдан бери өзү поварлык кыласыз? 10 жылдан бери поварлык кылабыз 10 экен. жылдан бери. 10 жылдан бери Ошто. поварлык кылабыз. Негизи 6-7 жылдан бери Бишкекте, эми жакын бир жылдан бери Ошто экен. Бир жылдан бери. Бул Ташкенттикини ошо Бишкекте баштаганбыз да, баскан. Эң көп канча килограммга чейин дамдай аласыңар мындай бир чоң казан? 30-40 килога чейин басам. 30-40 килограммга чейин. Баскан, ооба. 40 мүнөттөн кийин жейт экенбиз да муну. 40 мүнөттөн кийин жейсиң экен. Салам алейкум! Адегиле аш. Аш, Ташкент ашы, иншалла, 10га бышып калат. 10го? Да. Саат 10гобу? Саат 10га бышат. Жарым саатта пышат экен, а? Иншалла. Канча килограмм бул? Бул жерде 20 грамм Ташкент аш. 20 килограмм Ташкент Да. аш. Күрүч дагы ташкенттикиби? Да, Ташкенттен келген. Дагы эмнелер бар ичинде, эмнелер кошулат? Мезер кошулат, морковка, эт, лук. Горохчу? Жок, биз горох кошпойбуз. Потому что горох жей турган адамдар бар, жебей турган адамдар бар. Канча жылдан бери аш дамдайсыңар өзүңөр? Биз 8 жылдан бери. 8 жылдан бери. Максимум канча кило дамдагансыңар? Казанга канча рис басса, ошончо басабыз. Соода болуп атабы? Соода болуп атат, рахмат. Жакшыбы? Эмне жакшы кетип атат? Азырынча торттор, шириндиктер жакшы кетип атат. Борсоктордон ос ийип көрсөңүздөр болот, атайын ооруздай жасалган. Канча болду эми иштеп атканыңарга? Биз Ата Мекен өндүрүш болуп иштеп атканга 13 жылдан ашты. Адал кондитердик жана нан азыктарын чыгарабыз. Азыркы учурда ошол түштүк региондор боюнча иштеп жатабыз. Ош областында жети фирмалык дүкөндөрүбүз бар. Андан сырткары региондорго дагы фирмалык дүкөндөрүбүз курулду. Саламатсызбы, майрамыңыз менен! Мына нан сизге аталган, көрдүңүзбү, келиңиз. О, рахмат. Анда ооз тийип кетиңиз эми. Бул нан сиз үчүн. Келбей атат да бул. Жок, апалар жапкан нан, келиңиз. Бисмилла рахмани рахим. Алыңыз. Чоң эле сындырып ооз тийиң. Келиңиздер, сиздер дагы. Эжеке, тушна, эже, алыңыз, алыңыздар. Кандай экен? Апаңыз жапканга жетпейт бирок. Базарда канча? 450. 430 сом бар. Кандырым бар да, Ошто. Силер таразага аласыңарбы же өзүң багасың? Живой алабыз. Канчадан аласың? Ар кыл да. 70 000, 80 000. Жок, килограмм акча. Килограммы? Килограммын азыр 420 сомдон ким 420 сомдон саткан. 420дан алып, 420дан эле сатып атасың. Ичеги эле калат экен да сага да. 50 сом Рахмат. Калдыбы? Элдер көрүп калды, жакшы экен. Өзүң каалооң менен келип атасың ярмаркага, жакшы да? Же бирөө барып арзандатып сат деп заставить этип? Жок, аке. Андай эмес, э? Каерде мороженое бар? Творог, белая река, творог, сливочное масло, тушенкалары. Там татып көрүңүз. Бизден шаардан чыгып атабы бул? Ооба, Бишкектен. Бишкектенби? Бишкектен алып келесиңерби? Ананас, киви, клубника, банан. Жакшы эле болуп атабы содоңор? Жакшы, рахмат. Магазинге барам да. Ооба, элге жайылса, жакшы таасир берет, ярмарка жакты негизи. Дайыма уюштуруп беребиз ушу. Воскресенье сайын да. Тыйын бердиби? Тыйын бергенбизби? Атайын элге бекер берсин деп 150 килограмм баарын элдерге остетиңиздер, э? Ооба. Кандай, жакшысыңарбы? Манас атабы? Эми остейлер баардыгына. Мына келиңиздер. Кандай? Дарканбы? Салмандыкыбы? Оо, келгиле, келгиле. Чоң рахмат, а? Наватпы? Наваттын осты берсек болбойсуз, да? Байрамыңар менен. Элге бере баштадыңарбы? Болду. Баары жакшы таркаттыңар, кана? Бисмиллахиррахманиррахим. Ушундай элге жакшы байрамдарда кызмат кылайлы. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Алхамдулиллахи роббил аламин. Ар-Рахманир Рахим, Малики яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حسنة وقنا عذاب النار. Алла Таала ушул бүгүнкү майрам, бүгүнкү Ноорузду баарыбызга насип кылган болсун, элибиз тынч болсун, аманчылыкта жүрөйлү. Арабыздан өтүп кеткен Куранга талап болгон муслим мусулмандарга соо жетип турсун. Амин. Рахмат, биринчиден мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул жалпы кыргыз элинин анын ичинде ушу Ош шаарынын тургундарын, жашоочуларын, ошол Ош мамлекеттик университетинин жамаатынын атынан бүгүнкү кирип келген Нооруз майрамы менен чын дилимден куттуктаймын. Нооруз майрамы биз үчүн быйыл чындыгында өзгөчө болуп атат. Ушул бир жыл бою баягы иш чаралар чектөө кирип, кандайдыр оору сыркоодон улам токтоп калган иш чараларыбыз жанданып, мына жер жанданган мезгилде, күн менен түн бирдей болгон мезгилде ушул иш чараны баштап атабыз. Ушул Нооруз майрамы жалпы кыргыз элге быйыл бул жылда жакшылыктарды, ийгиликтерди алып келсин. Заманыбыз тынч болуп, молчулук, токчулук болсун, эли журтубузда тынч болсун. Ушул 2 күндөн бери биз ушул жерде сүмөлөк кайнатып, жакшы тилектерди кылып атабыз. Ошол тилектерибиздин баардыгын Кудай насип кылган болсун. Дагы бир жолу баардык кыргыз элине майрамыңыздар менен деп, Нооруз майрамы менен куттуктап кетмекчимин.